арманыздар урматтуу көрөрмандар жана угармандар эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан арча медиа жана мен Кудуз Жолдубаева бүгүн маегибиз баранжага тыюу салуу керекпи маселе жогорку кеңеште көтөрүлдү деген теманы талкалоо болмокчу эфирибиздин коногу коомдук ишмер Кубат Болотканов Кубат мырза саламатсызбы эфирибизге кош келдиңиз Саламатсыздар. мындан бир нече күн мурда коңшу Өзбекстанда Коңшу Өзбекстандын парламенти жүзүн жапкан кийиге тыюу салган мыйзам кабыл алды. Өзбекстандын муфтийи бул маселе боюнча атайын билдирүү жасады. Ал арада биздин жогорку кеңеште дагы паранжага тыюу салуу тууралуу маселе көтөрүлдү. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк, андан кийин суроом болсун. Мажилиси мынау паранжыга тыюу салган мыйзам кабыл алды. Бул мыйзам бизге да керек. Акыркы күндөрү паранжы жамангандар капкара болуп көзүн гана көрсөтүп паранжы жамангандар өтө көбөйүп кетип атат. Мен аларды жолук салынбасын дебейм, жолук салынсын. Бирок ошондой бетин чүмкөгөн, өзүнүн идентификациясын, өзүнүн адамдык эмесин чүмкөп алган бул өтө кооптуу, коопсуздук дагы таасирин тийгизет. Ошон үчүн ушул боюнча дагы мен мурда дагы айткан элем, дин башкарма Кубат мырза, көтөрүлгөн маселе канчалык деңгээлде биздин республикада актуалдуу? Анан мыйзам түрүндө расмий тыюу салуу керекпи? Жана бул дин туткан адамдардын укугун бузуу болуп калбайбы? Мен анты ойлобойм. Бул нерсе деген бизде мындан бир канча жылдар мурун эле башталса болмок негизичи. Азыркыга чейин иш баштала элек, экен бул азыр жөн гана ой пикирлер болуп парламентте көтөрүлүп атпайбы? Менин оюмча мындай да, биз 30 жылдан бери азыр 30 жылда деп сүйлөгөн мода болуп атпайбы? 30 жылдан бери могу дин эркиндиги деп анан ушул менин түшүнүгүмдө бул көзөмөлсүз калып калды да. Ошол негизде бизде ар кандай багыттагы, ошол эле ислам дининин ичинде толгон токой багыттар бар да. Ошонун бардык багыттар биздин Кыргызстанга кирип кетти окшойт. Анан эң негизгиси, биз баягы динди бекем тутунгандардын бардыгын, ишенимдерин урматтайбыз, сыйлайбыз. Өзүбүздү биз да мусулманмын деп эсептейбиз. Анан бизге жанагы кыргыздын өзүнө чак келген эле ислам туура болмок деп эсептейм да. Мисалы биз Куран окутабыз, жаназага турабыз, ушул сыяктуу бир шарттар бар го, намаз окуп коюшубуз мүмкүн. Андан тышкары жана толгон токой тыюулар менен кете берген жерлери биздин элдин өзүнүн мындай менталитетине дагы туура келбей калат да. Анан бул бир жагынан, экинчи жагынан коопсуздук дагы жагы бар да. Мисалы биз келечекте эгер бардыгын ороп чулгап жана кенедей эч нерсени түшүнө элек кыздарды азыр ороп чулгап салып жетелеп жүрүшөт да, мектепке алып барабыз деп. Алар мындай бир дүйнө тааныму, алардын билим, анан кругозор келечектеги алардын, биз күч менен эле ошолордун бир келечегин мындай чектеп кыскартып салышыбыз мүмкүн да, туурабы? Анан ошол нерселердин баарына жол берилип биз бүгүнкү күндө тынч карап отура бергенибиз мындай туура эмес иш болуп калат деп ойлойм да, ойлойм. Себеби негизинде эле ар бир улут өзүнүн баягы ата бабасынан келаткан салт санаасы, жүргөн турганы менен, кийген кийими менен жүргөн туура да. Бизде ошол сакал коюунун дагы өзүнүн маданияты бар. Мисалы үчүн анын чектери бар, кайсы жашка чейин мурут коюш керек, кандай болгондон кийин сакал коюш керек деген. А бизде азыр ушунун баары эле мындай кызыктай болуп калбадыбы? Атасынын сакалы жок па? Балдардын баары сакалды дагы биздин маданияттын сакалы эмес. Башка Пакистандын, башка жактын сакалдары келип атат. Ошол эле эртеңки күнү эч ким кепилдик бере албайт. Мисалы ошол паранжа жанагындай жана башкаларды жамынып ар кандай террордук акттар жана башкалар да жүргүзүлүп кетиши мүмкүн да. Анан ушул нерселер мен жанагы мисалы Өзбекстанда жасалып аткан жумуштарды мисалы абдан туура мамлекеттин келечегин көздөгөн саясат деп эсептейм да. Анан ошол багыттагы жумуш бизде да жасалыш керек деп эсептейм. А бизде мындай нерсе туруп калып атат окшойт да, эмне үчүн бул багытта иштер мындай жүрбөйт дегенде, баягы элдин көбүндө ошол жанагындай бир исламдашуу бизде катуу болуп кеткендиктен,
катуу жүрүп кеткендиктен алардын баардыгы электоратта. Анан ошолорду биз келечекте ушундай электоратыбыздан жоготуп албайлы, ошолордон айрылып калбайлы деген күнүмдүк кызыкчылыктар мындай токтотуп салып атышы мүмкүн да менин түшүнүгүмдөчү. А эгер мындай алысты көздөгөн мамлекеттин келечектеги мындай бир өнүгүүсүн, өркүндөөсүн, биздин жарандардын бир айрым ушул чектелген эле өзүн нерседе калып калбай дүйнөгө чыгышына могу алдыдагы баягы чакырыктар деп коет го орусча, вызовтор, дүйнөлүк вызовторго өзүнүн бир калыптанган, жакшы билим алган, бүт жакшы түшүнүктөрү менен кире турган келечек муундарды дагы биз жана мындай жолго кирип кетсек тарбиялап алабыз деп көзүм жетпейт да. Анан мамлекеттин келечеги ошол билимдүү, баардык тараптан өнүккөн, баардык азыркы замандын эмне бере алып атса, эмне маалымат, азыр англисче окуп түп түз сайттардан окуп аткан кыргыз балдар кыздар бар, алардын котормолорун окубайлы туурабы, дүйнөлүк адабияттын укмуштай түп нускаларын окуп аткандар бар, ошол эле Washington Post жана башкалардын сайттарына кирип англисче билим алып аткан жаштарыбыз бар. Анан ушундай кетип бараткан ошол нерселер менин оюмча мындай колдоого алыныш керек. Анан эң негизгиси биз деген өзүбүздүн баягы кыргыз элинин өзүнүн жакшы укмуштай касиеттери бар да, мына ошолорду да мындай жоготпой колдон келсе ошону өнтүргөнгө мындай аракет кылыш керек деп эсептейм да. Бир ай мурда УКМК ошол булсуда жанагы 40га жакын мечит, 20дай медресени жапкан эле да. Азыр ушу атайын кызматтын тараткан тасмасына көңүлүңүздү бурса кандайын суроолор болчу? Тарабынан ошо диний мекемелердин ишмердүүлүгүн текшерүү демилгеси көтөрүлүп, ведомстволор аралык топ түзүлгөн эле. Анан текшерүүлөр дээрлик республиканын бүт аймагында жүргүзүлүп, жана мечит медреселердин курулушунда кетирилген мыйзам бузуулар, начар санитардык абал, айрымдардын жана каттоодон өтө электиги себеп болгон да жабылгач. Анан деги эле диний мекемелердин иш алып баруусу мамлекет тарабынан дыкат көзөмөлгө алынышы кандай жолдор менен жүрүшү керек? Анан биздин диний башкармалыктын ошо күчү алардын ишмердүүлүгүн жөнгө салууда жетеби, жана канчалык деңгээлде иши аларды канааттандырарлык да ушул диний башкармалыктын? Менин түшүнүгүмдө сиз абдан туура айтып атасыз. Мамлекет бул багытта катуу көзөмөл жүргүзүш керек. Аны биздин диний башкармалыктын мүмкүнчүлүгү жетпейт ага. Биз аны билебиз, алардын мындай мүмкүнчүлүктөрү чектелүү да. Ошон үчүн жана биздин УКМК бар го, алардын баардык Кыргызстандын райондорунда, шаарларында, областта бүт бөлүмдөрү бар. Мына ошолор коопсуздук иштерин жүргүзүүнү ушул бир негизги багыттардын бири болуп
саналы керек да мамлекеттин коопсуздугуна негизги багыттардын бири ушул дин багытындагы биздин туугандар менен иш жүргүзүп алардын баарын текшерип чыгуу жагы эң биринчи кезекте диний башкармалыкта мурундагы УКМКнын колунда болуш керек. Себеп дегенде мындай экен да, ар кандай мисалы менин өзүмдө эле бир жакын таанышым жакында өзүнүн атасынын ашына барбай койду да. Эмнеге барбай койдуң десем, менин диним боюнча андай ашка барган, аш өткөргөн туура болбойт деп чыкты да. Ошол бул мен өтө жакын билген, мен ачык эле айтам, ал мен бир класста окугам эле болчу. Мени ошол нерсе аябагандай таң калтырды да. Дагы бир тааныштарыбыз каза болгон күнү эле мал да сойдурбайм, эл да чакыртпайм, кошок да коштуртпайм, өкүртпөйм, атамды коем деп чатак салып туугандары араны токтотуп ушундай бир окуялар болуп кетип атат да. Анан ушунун баардыгы эле жанагы биздин диндин көзөмөлү жок, көзөмөлсүз ар кандай багытта жумуштардын жасалып кеткенин эң жыйынтыктары болуп атат окшойт деп ойлойм да. Жыйынтыктары болуп атат. Мунун жана башында сөз кылбадыкпы, мунун багыттары абдан көп депчи. Аларды мисалы көпчүлүк алардын китебин окуп аткан жери жок. Мисалы бир өздөрү китептерден, адабияттардан да таанышып аткан жери жок. Чогулуп алышып эле бир онча толуп алып ошол жерде бирөөдүн сүйлөгөнүн угуп эле ошону акыркы чындык катары кабыл алып дагы бирөөлөргө ар көздөй таратып кетип аткан жумуштар көп жүрүп атпайбы. Мектептерде мисалы мектептерге мисалы жана орон чулганып келген кичинекей кыздарды мен ойлойт элем, мамлекет кийлигишип туруп аны мындай жөн мектептин формасын кийип келиш керек деген талаптарды коюш керек. Алар тетиги өздөрү баягы 18'ге чыккандан кийин алар эмне кийет өздөрү билет, бирок ал маалга чейин биз манипуляция жасап алардын келечегин мындай аныктабашыбыз керек да. Шокот мырза, диндин радикалдашып кетүүсү анан жана диний фанатизм эмнеси менен мамлекеттик түзүлүшкө коркунуч алып келет, жаратат, ошого токтолуп кетсеңиз. Мен мисалы мен мындай деп да ойлойт элем да, азыр элдин арасында эгер байкап угуп жүрсөңүз, могу светтик өлкө болуп баш мыйзам жазып алып ошону менен жашап келатып кыргыз мамлекети мындай кризистен чыга алган жок, кайра кайра революция жасалып атат, элдин жашоосу оорлоп атат, тышкы карызыбыз деле көгөйүнө көбөйүп атат. Эгер биз шарият менен жашасак мунун баары башкача болуп калмак. Мунун баары тез аранын ичинде эле чечилип биздерди арабтардын шейхтериндей болуп жашап калмакпыз деген сыяктуу сөздөр айтылып келе атпайбы? Элдин арасында бар ушундай сөздөрчү. Анан ого толук ишенгендер дагы абдан көп. Жанагындай ар бир айтылган ойдун ага макул болгондор, анан каршы болгондор болот да. Мисалы үчүн биз жанагындай айттар болгондо борбордук аянтка миңдеген кишилер чогултуп алып намазга жыгылып атпайбы? Менин түшүнүгүмдө намазга дагы борбордук мечитте ошондой жакта жыгылыш керекпиз да. Себеп дегенде ошол эле жерде маргандай деңгээлдеги адамдар бар да. Кимдир бирөөлөрдүн колуна микрофон тийип кетип жанагыдай сөздөрдү айтып келгиле бийликти алмаштырабыз да шарият менен жашайбыз деп жибербесине ким кепилдик бере алат мисалы? Ошол жерде келгендердин баардыгы жок, ал андай эмес, андай болбосун деп да айтаарына да көзүм жетпейт. Ошол негизден улам бизде мындай мамлекетте катуу мындай өзгөрүүлөрдүн болуп кетиши толук мүмкүн да, толук мүмкүн. Исламдаштан жана андай шарият менен жашайбыз деген өлкөлөрдү дагы көрүп атпайлы, туурабы? Мисалы ушул эле Афганистанды азыр эмне болуп атканын билбейт, баарын күндөлүк массалык маалымат каражаттарынан элибиз мындай толук таанышып туруп атат да. Эгер ушул бул бара бара ошол ислам динин тутунуп жүргөндөрдүн ортосундагы жана агымдардын ортосундагы да мындай кагылышууларга алып келиши мүмкүн биринчиден. Анан ким чыгарып бергенин билбейм, жана кыргыздын ата бабанын салтын кошо ала жүрөлү дегендерди теңирчи деп коюп атышпайбы азырчы?
Анан сот сеттерде ошол орусча айтканда так называемый теңирчилер менен исламисттердин согушу сот сетте катуу эле жүрүп калат убагы мененчи. Ошол Каймай чыккан. кармаштар, ошол согуштар көчөгө чыгып кетпесине да эч ким кепилдик бере албайт. Эч ким кепилдик бере албайт. Ошон үчүн мамлекет өзүнүн мамлекеттин коопсуздугу үчүн, өлкөнүн келечеги үчүн бул багытта өтө мындай тыкыр катуу жумуштар жасалыш керек да. Ошо негизи эле дин саясатын баягы жүргүзүүдө күч колдонуу катуу тартип керекпи же тескерисинче баягы жумшак баягы түшүндүрүү иштери менен көзөмөлдөө жакшы жыйынтыгын береби? Бул жерден бир бетке айтыш да кыйын, бирок түшүндүрүү иштери албетте жүрүп туруш керек. Түшүндүрүү иштери албетте жүрүп туруш керек. Мисалы азыр жанагы бир топ азыр ар бир үйдүн телеканалдарында өзүңүздөр көрүп атпайсыздарбы тиги жер жайнаган 300го 400го жакын каналдарды көрүп жашап атабыз да. Ошолдо бир топ биздин жергиликтүү каналдарда эртеден кечке ошол бир кайсы бир диний аалымдар деп аталган адамдар чыгып алып мындай кечке даат айтышат да, исламга чакырышат, мындай жумуштар жүрүп турат. Ушул сыяктуу эле кыргыз элинин да өзүнүн мыкты касиеттери бар да. Мисалы мен өзүм кыргыздын уулу болуп биздин ата бабанын бүт баарын бири бири менен мамилелери шумдук болгон го. Мисалы улуунун кичүүгө, кичүүнүн улууга эме менен мисалы көлдө бир шумдук нерселер бар. Ушул күндө делечи көлгө барганда 80-дей кемпирлер 82-деги 81-дегилерине жугунуп атканда көрүп бул эмне деген керемет эл айланайын деп жибересиң да. Анан биздин укмушта эми мисалы жөн толгон токой мисалдарды келтирсек болот да. Мына даже келиндери келсе кайната кайнагалары түгүл кичинекей балдарын да баланча бала түтүнчү бала деп тергөө өзүнчө маданият да, чоң маданият деп эсептейм да. Анан ошол сыяктуу жанагы биздин боз үйлөргө кирип отура калсак улуулата отуруп аларга колго суу куюлуп ар бир колго суу куюп аткан балага жана антип кем болбо көп мындай бактылуу бол жана башка деген сыяктуу ушундай баталардын берилип турушу ушунун баардыгы эле мындай кыргыз элинин бир керемет касиеттери да. Мисалы үчүн азыр кошок коштурбайбыз деген дагы учурлар кездештирөт жамандыктар болуп калганда. А кошок ошол өткөн кишинин өмүрүн даңазалайт. Мисалы биздин Талас жергесинде Бүргө баатыр деген өткөн. Ошонун кызы Акшарбет атасына келип Карагандын топ бутак толгоп алган хан атам, Сарбагыштан солтону коргоп алган хан атам деп улагында бир тарыхый аткарган миссиясын кошогунда айтып кеткен. Ошол ушул күнгө чейин айтылып келе жатат да. Анын эмнеси жаман, кимге мындай зыянын тийгизип атат? Болгондо ошол бир кырлар ачылат баягы өтүп кеткен кишининчи жасаган иштери даңк алат. Анан ушундай касиеттери бар, мындай миңдеген толгон токой касиеттери бар элдин тукуму болгонуна мен аябай сыймыктанам. Анан өзүмдүн ушул мекендештерим, улутташтарымдын жанагындай бир түшүнүксүз сакалдарды коюп анан башка бирөөлөрдүн кийим кечектерин кийип жүргөнүн көргөндө мен арданам, чын айтайын да. Себеп дегенде ошолор биздей болобуз деп жатса мен түшүнөт элем да. Анан жанагы бедүиндердин жана башкалардын маданиятын алып келип бизге чаптап атканы ушул мага түшүнүксүз да. Алардын кийген кийими алар ошол элдин өзүнүн маданияты. Биз аларга дагы мындай жаман сөз айтпашыбыз керек да. Өздөрүнүн маданияты, жер шарты, климатына жараша кийинген кийинет ал эл дагычы, туурабы? Анан биздин ата бабаларыбыз да өзүнүн жер шарты, маданиятына жараша кийинип келген ошол нерселерибизди эле сактап ошолорубузду бузбай алып кетсек аябагандай жакшы жумуштар жүрмөк. Анан мамлекет ошо кандай мамлекет эки багытта тең иш кылыш керек да. Түшүндүрүү иштерин дагы аябагандай көп жүргүзүш керек, өзгөчө азыр. Жанагы молдокелерибиз дабатка чыккандай болуп мамлекет керек болсо акчасын төлөп берип туруп улуттук нарк насил каада салт жана башка кыргыздын бир шумдуктай касиеттери жөнүндө айтып бере ала турган биздин белгилүү аттуу баштуу кишилерибизди, манасчыларыбызды, төкм акындарды коштотуп туруп керек болсо жанагындай бир кыргыздын даватын айттырып республика боюнча жүрүштөрдү жасатыш керек да, керек болсочу. Бул түшүндүрүү жагы. Ал эми жана аша чаап бараткандарды биздин кошуна өлкөлөрдө эле кармап сакалдарын алып деген сыяктуу кылып эме кылган.
бийлик өзүнүн баягы катуу чараларын көргөндө баягы өзүңүздөр билесиздер го Петр биринчи деле убагында бүт орус элинин маданиятын күндөлүк жашоо турмушта кандай кылган мен кийин бир байкап көрдүм эле 5 жолу указ чыгарган экен ошол өздөрүнүн ошол сакал алып жүрүү боюнча кийим кийүү боюнча жана венгерлердин кийимин туура деп табышуу ушу орус элине туура келет ушу деген ошондой кийингенге аракет кылдырып элди ошого өткөргөн экен анан экинчиси болсо ушул жанагы сакалдарына чоң чоң налогторду салып койгон экен ким ушуну төлөсө сакалын каалагандай коюп жүрө берсин деп бул эми баягы мажбурлоо чаралары болгон да анан ошол сыяктуу болуп мамлекет дагы өзүнүн элинин келечеги үчүн өлкөнүн келечеги үчүн мындай бир топ эле чараларды көрүш керек деп дагы эсептейм да себеби ал катардагы жарандар бири бирибизди айтып айтып калып кала беребиз мамлекет жанагындай катуу чараларды көргөндө тыюуларды салганда ошондо анан барып ордуна келет да. Анда вот жакында эле Кыргызстандын диний башкармалыгынын жаңы имаратынын ачылышы аз эми болгон эле да, ага жана Азырети Муфтий, бир топ депутаттар, коомдук ишмерлер, белгилүү спортчулар, жылдыздар, блогерлер катышып өттү эле. Аз эми азыр кыска тасманы көрсөк, андан суроо болсун. Арада коррупция боюнча күнөөсүн мойундаган бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун демөөрчүлүгү менен Бишкекте муфтияттын жаңы имараты ачылды. Матраимов анын ачылыш аземине катышып тасмасын кести. Бул тууралуу ал өзү 27 августта Facebook баракчасына жазды. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу ачылып жаткан муфтияттын имаратын куруу мага насип болгон экен. Көптөн бери күткөн имараттын ачылышы болуп жатат. Мындай мүдө максатты жүзөгө ашырууда калдайган калктын ишенимин, маданиятын өздөштүрүү келечек үчүн баарыбыздын милдетибиз деп эсептейм. Баарыбыз өлкөбүздүн туусу бийикте желбиреп, келечекте коомубуздун тынч жана бакубат өнүгүүсү үчүн салымыбызды кошууга тийишпиз. Азырынча Кыргызстан мусулмандардын дин башкармалыгынан жаңы имараттын ачылышы боюнча комментарий бериш элек. Матраимов муфтияттын жаңы имаратын курулушуна демөөрчүлүк кылары өткөн жылдын августунда белгилүү болгон. Анда имарат Жибек жолу проспектисинде жайгашкан Имам Сахари мечитинин жанында курулары белгиленген. Буга чейин муфтий Замир Рагиев Матраимовго муфтияттын атынан ыраазычылык кат тапшырган. Эсиңизге салсак, 2021 жылы Райымбек Матраимов бажы тармагындагы ири коррупциялык схеманы түзгөнүн мойнун алып, келтирилген зыяндын калыбына келтирүү үчүн казынага 2 миллиард сом төлөп алган. Кот Мырза, бут эл оозунда Райым миллион деген каймана ат менен белгилүү болгон бажы кызматынын мурдагы жетекчиси ушул Райымбек Матраимов муфтияттын жаңы имаратынын курулушунун негизги демөөрчүсү деп аталды. Анан бул маалымат баягы көпчүлүктүн бүйрүн кызытып коомчулукта бир кызуу талкуу жаратты эле да. Коррупцияга айыпталган адамдын акчасын алган арам деп айткандар да болду. Анан Райым миллион чиновниктерден баштап тиги диний кызматкерлерге чейин сатып алып коюптур деп дагы ууду түшүп жаткандыктан анан деги эле бул көрүнүшкө кандай карайсыз? Мен жакшы карабайм бул нерсегечи себеп дегенде биздин мамлекетте азыр өзүңөр билип атыңарбы жакынкы эле күндөрдө Кыргызстан бүт туш тарабынын баары чуулдап мектепте окуу куралдары жок болуп атат да. Балдардын билим алайын десе элементарный жана окуу китептер куралдары жок. Биз ошолорго жардам көрсөтүп ошол жактын кайсы бир райондунбу областтынбы жок дегенде бир айылдынбы окуу куралынын маселесин чечип кетсек мындай бир пайдалуу жумуш болмок деп эсептейм да. Ал эми бизге андай мечиттерди арабтар 30 жылдан бери эле шакылдатып эле куруп берип атпайбы көрүп атпайсыңар. Анан ал мечиттерди эме деп эсептейм да бул жана өзүнчө бир туризмдин кичинекей ячейкалары да болгон толгон ушу жанын тарап туруп тапкан тыйынына мечит эмеге барабыз деп умрага барабыз ажыга барабыз меккеге барабыз деп тыйындарын алып ошолордун самолетторуна түшүп барып ошол жактын жатаканаларына жатып тамагын ичип келатып дагы жанагы эмелерин көтөрө келе атышпайбы сувенирлеринчи анан бул деген өзүнчө туризмдин дагы бир өзүнчө укмуштай жолу экен да анан ошол тараптар деле бизге мечиттерди салып берип келатат да анан андай зарылчылык деле биздин атуулдарга түшкөн эмес болуш керек ал эми жанагы
Ал кишинин коррупцияга айыпталып, анан ошонун акчалары деген темаларга мен анча деле көңүл бурбайм. Себеби билесиз, мындан 1-2 жыл мурун муфтий ажы барат деген каражатты процентке берип банкка салып өттү. Ушундай болду. Анан муфтий ошентип аткандан анан калган жака мындай түшүнүмө эле карап коебуз да мындай чыккан. Эми саясатка келсек, мисалы айрым саясатчылардын баягы өз имиджин көтөрүүдө, электорат топтоодо динги колдонуу сынга алынып келет да. Анан убагында 2021 жылы Ыйман Нуру саясий партиясын жанагы Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоого катыштырбоо талабы көтөрүлгөн да. Мындай кайрылууну кыргыз баалуулуктарын коргоо кыймылы жолдогон эле да. Бирок партия шайлоого катышып, утуп келип, азыр парламентте. Негизи диндин саясатка аралашуусу, саясаттын динге аралашуусу туура көрүнүш эмеспи? Ооба, туура айтасыз. Ыйман Нуру саясий партиясын бүт республика боюнча мен дагы кайсы жактарда да бар экенин билбейм. Могу Таластындагы шаардык кеңешинде алардын орду бар, алышкан. Ал партия бул жолу өткөндө алар ошол жергиликтүү кеңештерден, жогорку кеңештен эле орун алууга аракеттенишкен болсо, алдыда келе жаткан президенттик шайлоодо булар президенттикти мындайча айтканда Кыргызстандын эки тизгин бир чылбырын колго алууга аракет жасап атышат. Ал жөнүндө менде маалымат бар. Келечекте алар алып кетиши дагы ушул бойдон жүрүп отурсак, алар алып кетиши дагы толук мүмкүн. Кантип эми ушуну жөнгө салышыбыз керек? Эми ушул динди Буларды колдонуп саясат упай топтоодо упай топтонуп. буларды менен иш жүргүзө турган эле биздин негизги орган бул УКМК деп жана да айтпадык па? Ошолор чектөө киргизип, ошолор өздөрү бир программа түзүп алып, ошонун негизинде иш алып барбаса, жалпы биздин чуулдаганыбыз соц сетте жазып коюп, же бир жерлерде интервью берип коюп, ал биз алардын кылып аткан ишмердүүлүгүнө эч кандай тоскоолдук жаратпайт. Эч нерсе кыла албайбыз. Аны жөнгө сала турган бир гана орган бар, ошол ал биздин улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы. Анан дагы бир акыркы суроом болсун, ушу диний сабаттуулукту көтөрүүнүн жолдору кандай? Анан жана мектептерде дин таануу сабагын киргизиш керек деген маселе көтөрүлүп келет эмеспи? Бул тууралуу оюңуз кандай? Негизи киргизиш керекпи дин таануу сабагын? Жана ыйман сабагы бар эле мурда. Жок, дин таануу сабагын киргизиш керек дегенге мен таптакыр эле каршымын. Анан бирок ислам дини боюнча мисалы Россияда билесиз бе Гайнутдинов? Ал киши сүйлөп отурса саатта уккуң келет. Себеби ал бүт бардык жагын мындай исламдын жанагындай баалуулуктарын ушундай бир кызыктыра турган ошого сүңгүп кире турган жактан укмуштай кылып айтып берет да. Мына бизде деле Кадыр Маликов бир топ мындай мен Кадыр Маликов угуп калам деди. Ал дагы мындай мыкты сабаттуу ошол ислам адиси анын дагы биз ошондой адамдар эгер ошол деңгээлде түшүндүрүп берип анан артынан ошол өздөрү түшүнгөндөй кылып алып кетип баратса биздин деги эле бир ага чатагыбыз жок болчу. Кеп сабаттуу адистердин жоктугунан сабаттуу адистердин жоктугунан көп адамдарыбыз өзгөчө жаш буундарыбыз өздөрү түшүнбөгөн направленияларга багыттарга түшүп кетип атат. Эгер дин таануу деген киргизсе ким сабак берет аны? Аны айылдын молдокелери келип сабак берет. Ал мындан дагы кашабызды чыгарат да мындайча айтканда. 5-10 жылдан кийин бири бирибизди тааныбай калышыбыз мүмкүн да. Мен ошон үчүн ага мындай мындай таптакыр каршымын. Ал адам өзү жетилип 17-18 чыгып алгандан кийин өз акылы менен бир нерсени түшүнө турган акыбалга келгенден кийин ал өзү чечип алат каяка баратынын. Балдарга жөн баягы классикалык түрдө берилип келген билимди бериш керек да. Рахмат. Бүгүнкү баягыбызды жыйынтыктап келгенде, ушу мамлекет дин саясатын тыкыр көзөмөлгө алып, баягы дыкат ишти алып баруусу
керек деген бүтүнгө келип атабыз. Бүгүн биздин эфирибиздин коногу ушу коомдук ишмери Кубат Болотканов мырза болду. Кубат мырза, сизге маңыздуу жана маанилүү маегиңизге ирекканчылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга дагы бир жолу эскерте кетсек, бүгүнкү эфирибиздин темасы ушу паранжага тыюу салуу керекпи деги эле ушу дин тармагындагы маселелер, көйгөйлөр тууралуу болду. Көрөрмандар менен угармандар, бизден алыстабаңыздар. Арча медиа күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан сиздер менен баарлашып эфирге чыга бермекчи. Кубат мырза, саламатта туруңуз. Көрөрмандар, угармандар, саламатта туруңуздар.